Саламатсыңар балдар. Бүгін сіздер менен кайрадан 8-чи класстын химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык. Анда эмесе бүгүнкү сабактын темасына көңүл бурсаңар. Сабактын темасы химиялык байланыштын типтери. Коваленттик байланыш. Бул сабакта силер менен химиялык байланыштын пайда болуу себептери менен таанышабыз. Ошондой эле коваленттик байланыштардын жалпы окшоштуктары менен айырмачылыктарын салыштырабыз. Анда эмесе химиялык байланыштын пайда болуу себептери менен таанышып көрөлү. Алгач биз силер менен химиялык байланыш эмне деген суроого жооп алып алалык. Мен азыр аныктаманы окуйун, силер ар бир сөзгө көңүл бөлүп уксаңар. Химиялык байланыш атомдордун өз ара аракеттенүүсүнүн татаал система молекула же кристаллдарды пайда кылуу күчү. Дагы жолу айталайын, химиялык байланыш бул атомдордун өз ара аракеттенүүсүнүн татаал система молекула же кристаллдарды пайда кылуу күчү болуп саналат. Анда азыр силер менен кристаллдардын же молекулалардын пайда болуштарына мисалдарды карап көрөлү. Мисалы мен силерге натрий хлор, натрийдин хлориди деген бирикмени сунуштадым. Бул биздин жашообуздагы аталышы кайнатма туз. Кайнатма туз же натрийдин хлоридинин формуласын, анын курамын өткөн сабакта да бир аз карап өткөнбүз. Бул биздин жашообузда өтө маанилүү зат экендигин билесиңер. Белгилем да, бул бирикменин курамындагы натрий жана хлор атомунун түзүлүшүн дагы жолу эске салалы. Көңүл бурсаңар, атомдун түзүлүшүндөгү эң сырткы катмарындагы валенттик электрондун саны 1ге барабар экендигин айтып өткөм. Силер азыр ушул сырткы катмарындагы электронго гана көңүл бургула. Электрондук формулада ал 3s1 деп жазылып турат. Ал эми p атомдук орбиталы бош. Ал эми хлордукун карасаңар, эң сырткы катмарын карагыла 3s2, 3p5 деп турат. Бардыгы 7 электрон. Мына азыр бул жердеги эреже боюнча сырткы катмарындагы валенттик электрондун саны натрийдеги 1, ал 1 электронун хлорго берүүгө жөндөмдүү. Анткени натрийдин терс электрдүүлүгү да начар экендигин айтканбыз. Ал эми хлордун терс электрдүүлүгү күчтүү, ошондуктан ал 1 электронду оңой эле тартып алат. Мына ошентип натрий атому натрий ионуна өтөт. Көңүл бургула. Натрий атомун жазганда натрий 0 деп жазылат. Электрондук формуласы 1s2, 2s2, 2p6, 3s1 деп жазылат. Бардык электрондун саны 11, ядросунун заряды 11. Бул нейтралдуу система. Ал эми ион болгондо сырткы катмар гана өзгөрөт. Көңүл бургула. Бул жерде 3s1дин ордуна гана 3s0 деп жаздык. Демек эң сырткы катмарына көңүл бурсаңар, 2s2, 2p6 менен бүттү. Башкача айтканда, электрондук октет абалына өттү. Азыр болсо хлордукун карайлы. Хлор атому хлор 0 деп жазылат. Анын сырткы катмарын карасаңар, 2, 3p5 болчу. Бул учурда атомдордун санын санасаңар, атомдогу электрондун санын санасаңар, бардыгы 17 болуп турат. Ядросунун заряды да 17. Ошондуктан нейтралдуу система хлор 0 деп жазылды. Ал эми 1 электронду кошуп алган учурда ал -1 зарядына ээ болот. 1 жазылбайт химияда. Силер билесиңер, бул окуганда гана айтылат, а жазганда хлор минус деп жазабыз. Электрондук формуласын салыштырсаңар, сырткы катмарына гана көңүл бургула. 3p5 эмес, азыр 3p6 деп жаздык. Анткени ал натрийден 1 электронду алып, минус зарядына ээ болгон. Бул учурда электрондук октетке эң сырткы катмары 3s2, 3p6, бардыгы 8 электронго өттү. Мына байкадыңарбы, экөөндө тең электрондук октетке өтүүгө умтулду. Ошентип, жыйынтыгында натрийдин оң иону менен хлордун терс иону өз ара электростатикалык тартылуу күчүнүн натыйжасында натрийдин хлориди деген бирикмени пайда алат. Бул бирикменин формуласы өткөн сабакта да айтканбыз. Натрий хлор молекуласы деп айтылбайт. Бул жерде натрий жана хлордун иондору кезектешип, көп санда байланышат. Жогорудагыдай кристалдык торчону пайда кылат. Ошондуктан бул жерде кристалдарды пайда кылууга мисал катарында мен натрийдин хлоридин мисалын келтирдим. Бул жерде биз химиялык байланышты түзүш үчүн сырткы катмары электрондук октетке кантип өткөндүгүн карап көрдүк. Азыр эми мен силерге дагы бир молекуланын мисалын сунуштайын. Суутек. Силер көрүп турган суутектин атомунун сырткы катмарында 1 электрон бар экендигин көрүп турасыңар. Мына көңүл буралы. Атомдордо электрондор өзүнүн гана ядросунда тартылат. Ал эми бул эки атом бири бирине жакындаган учурда
биринчи атомдун ядросу менен экинчи атомдун электрондордун ортосунда тартышуу күчү пайда болот. Эмне үчүн экенин көрүп турасыңар, анткени биринчи ядросунун заряды плюс заряд, экинчи атомдукунда электрондору терс заряд, оң заряд менен терс заряд тартышып жатат. Ал эми ушул эле учурда эки атом жакындаганда алардын ядролору менен электрондордун ортосунда түртүшүү күчү пайда болот. Түртүшүү күчү физикада билесиңер терс заряд менен терс заряд же оң заряд менен оң заряд болгон учурда. Мына ошентип тартышуу күчү менен түртүшүү күчүнүн ортосундагы тең салмактуулук пайда болгондо гана атомдор бирге боло алышат. Ошентип химиялык байланыш түзүлөт. Мына көңүл бургула, сутек атомунун сырткы катмарындагы жупсуз электрондор электрондук дуплетти пайда кылуу менен химиялык байланыш түзүлдү. Эсиңерде болсун, молекула же кристалдар пайда болгондугу энергия баштапкы атомдордун энергиясынын суммасынан аз болот. Кайталайт, молекула кристалдар пайда болгондогу энергия баштапкы атомдордун энергиясынын суммасынан аз болот. Анткени баштапкы абалында энергиясы көбүрөөк болот дагы, алар бири бири менен байланышкан учурда энергияны бөлүп чыгаруу менен жүрөт, ошондуктан энергиянын суммасы азаят экен. Анда азыр карайлы, бул жерде биз эки мисалды салыштырдык. Сутектин молекуласы натрий хлоридинин кристаллы. Экөөндө салыштырсак, H2 сутек молекуласы пайда болгондо жалпы электрондук жүктү пайда кылды. Бул уюлсуз коваленттик байланыш. Ал эми натрийдин хлоридинде натрийдин оң ионун жана хлордун терс ионун пайда кылды. Айырмасын азыр эле карадык. Оң ион менен терс ион бири бири менен байланышып электростатикалык тартылуучунун натыйжасында кристалдык торчолордун кантип түзүлгөндүгүн айттык. Мына эми дагы бир жолу жыйынтыктайлы. Биринчи мисалда жалпы электрондук жүк пайда болду, экинчи мисалда оң жана терс иондор пайда болду. Бирок бул эки мисалдын тең жыйынтыгын чыгара турган болсок, химиялык байланыш пайда болгондо сырткы катмар электрондор менен толукталды. Байкадыңар болуш керек, бул жерде сутектеги дуплет абалына, ал эми натрий хлорду октет абалына өткөндүгүн айтып өттүк. Демек жалпы эле химиялык байланыштар түзүү учурунда молекула пайда болобу, кристалл пайда болобу, алардын сырткы катмары электрондор менен толукталат экен. Ал эми экинчиден химиялык байланыш пайда болгондо энергия бөлүнүп чыгат экен. Ошентип биз азыр химиялык байланыштардын пайда болушунун себептерин жыйынтыктайлы. Демек химиялык байланыштын пайда болушунун себептери: биринчиден атомдор сырткы катмарын толуктоого умтулат экен, же дуплет же октетке, ошондой эле төмөнкү энергияга ээ болууга умтулат экен. Мына ушул эки эрежени эсиңерге сактап алсаңар. Азыр силерге мындай суроону бергим келип атат. 7-топтун негизги топчосундагы элементтердин сырткы катмарын электрондору 8 барабар. Анда алар сырткы катмарын электрондор менен толтурууга умтулабы? Албетте, бул жөнүндө азыр кененирээк маалымат айтып кетели. Силер көңүл бурсаңар, экинчи элемент гелий, андан кийинки 10 элемент неон, аргон, криптон, ксенон көрүп турасыңар. Булар 8-топтун негизги топчосунда жайгашкан элементтер. Ошондой эле булар менен катар радиоактивдүү элемент радон да бар. Ал эми азыркы учурда жаңы толукталды 118 элемент аганесон. Жалпысынан алганда буларды инерттүү газдар же асыл газдар деп атап коюшат. Ал эми аганесон болсо жакында эле ачылды. Бул элементтин касиети изилденип жатат азыркы учурда. Болжолдуу түрдө агрегаттык абалы катуу экендиги жөнүндө маалымат булактарында белгиленип жатат. Мисалы астаттыкына окшош экендиги. Ал эми калгандардын баардыгы газдар деп аталат. Аганесондун агрегаттык абалы газ экендиги азырынча айтыла элек. Азыр эмне үчүн булар инерттүү газдар, эмне үчүн асыл деп аталып жатат? Себеби булардын атомдун түзүлүшүнө байланыштуу. Азыр келгиле 4 элементтикин эле алып салыштырып көрөлүчү. Гелийден криптонго чейин. Мынакей көңүл бургула, гелийдики биринчи мезгилде турат, ошондуктан электрондук дуплетке болот, калгандары октетке. Мына мен азыр электрондук формаларымды сунуштап жатам. Силер баардыгын салыштырып туруп эле жыйынтык чыгаргыла. Сутектеги эң сырткы катмарында 2 электрон, калгандарын карасаңар 8-8-8 деп турат. Демек электрондук дуплет жана октетке ээ болгон. Демек баардыгы эле элементтер сырткы катмарын толуктоого умтула бербейт экен. Мисалы 8-топтогу элементтердики өзү эле толук экен. Ошондуктан бул элементтер инерттүү деп аталат. Сырткы катмарына электронду албайт, бербейт. Булардын кычкылдануу даражасы дагы же окситенүү даражасы 0 барабар,
жана терс электрдүүлүгү дагы нойгулар бар. Ушуга карата алардын өзгөчөлөнгөн касиеттерге ээ болот. Инерттүү газдар реакцияга кирбейт, ошол себептен булар асыл газдар деп аталат дагы ар кандай максаттарда колдонулат. Мисалы, сырткы рекламаларга жарык берүүчү лампалардын ичин толтурууда 86% аргон, 14% азот менен толтурушат экен. Мына бул сүрөттү көңүл бурсаңар, алардын түстөрү дагы абдан кооз көрүнөт, ушул максатта да колдонулат, бирок эң негизгиси ушул лампалардын ичиндеги металлды кычкылдандырып жүрбөйт, анткени алардын сырт катмары ок деп формасына ээ болгондуктан электронду албайт, бербейт, реакцияга кирбейт. Мына ушул касиетине байланыштуу аларды лампаларды толтурууда колдонуп жатат. Ошондой эле жогорку басымдагы ксенон лампаларын даярдоодо колдонушат экен. Мына азыр лампалардын сүрөттөрүнө көңүл бургула. Булардын баардыгы мына автомобилдин лампасын толтурууда дагы ксенон газы менен алмаштырууну сунуштап жатышат, анткени булар ушул лампанын ичиндеги металлды кычкылдандырып жибербейт экен, анткени алар ок деп табылмайт. Ал эми галоген лампасынын ордуна ксенонду сунуштап жаткан дагы бир себеби бул энергияны азыраак үнөмдөө максатында дагы колдонушат экен. Мына азыр силер менен мезгилдик таблицадагы 8-топтун негизги топчосундагы элементтердин баардыгы инерттүү экендигин, сырткы катмары толуп бүткөн катмарга ээ экендигин айттык. Булар бир атомдуу газдар деп аталат. Айрым адабияттарда бир атомдуу молекулалар деп атап жүрүшөт. Ал эми 5-ci жана 7-нинкин каралачы, булар эки атомдуу газдар. Эки атомдуу газдар, башкача айтканда, булар сырткы катмарын толуктоого умтулушат. Эки атом биригип, бул жерде коваленттик байланыштын эсебинен ушул молекулалар түзүлөт. Анда азыр силер менен коваленттик байланыш деген эмне экендигин карап алалы. Андан кийин бул молекулалар кантип түзүлүп жаткандыгына тереңирээк анализдеп карайбыз. Коваленттик деген сөз бириккен дегенди түшүндүрөт. Ко деген сөз жалпы деген маанини билдирет. Анда коваленттик байланыштын аныктамасына көңүл буралы. Коваленттик байланыш металл эместердин ортосунда жалпы электрондук жүктардан пайда болгон байланыш болуп саналат. Бул аныктаманы түшүнүп алалы дагы, ушул аныктамага таянып, азыр мисалдардын ар бирине токтолуп көрөлү. Уюлсуз коваленттик байланыш менен байланышкан бир нече мисалдарды сунуштайын. Мисалы, суутектикин каралы. Сыртында бир жүксүз электрон бар, жогоруда айттым. Ал бир жалпы электрондук жүктү пайда кылат. Аны биз бир гана сызыкча менен көрсөтөбүз. Бул суутектин графикалык же структуралык формуласы ушундай түзүлөт. Бир жүп электрод бир сызыкча менен белгиленет. Ал эми формуласын H2 деп жазабыз. Бул учурда пайда болгон байланыш жөнөкөй байланыш деп аталат. H2 деп жаздык. Ушундай эле иретте калгандарын карай берели. Фтордукка карала. Фтор 2-нчи мезгилде жайгашкан. Ал 7-нчи топто экендигин айтып өттүк. Ошондуктан 2+2 2+5 деп жазылат. 2 деген сан бул мезгилдин санын, ал эми 2+2+5 деген баардыгы 7 электрон бул топтун санын көрсөтөт. Ошондуктан орбиталын карасаңар, баардыгы 7 электронду жазганда бир гана электрону бош калды. Демек ушул электрон химиялык байланышты түзүүгө катышат. Башкача айтканда, бир жүксүз электрону 2-нчи атомдун жүксүз электрону менен жүпташып, бир гана жалпы жүптү пайда кылат экен. Ушундай эле суутек сыяктуу бир эле жөнөкөй байланышты пайда кылат. Формуласы Фтор2 деп жазылат. Ушундай эле кычкылтектикин карайлы. Ал да 2-нчи мезгилде жайгашкан, 6-нчы топто жайгашкан. Ошон үчүн 2+2 2+4 деп жазылат. Электрондун карагылачы 2 жүксүз электрону бар. Анда бул фтордон айырмасы 2 жүксүз электрону болуп аткандыктан 2 жалпы электрондук жүктү пайда кылат дагы кош байланышты түзөт экен. Формуласы O2 деп жазылат. Ушундай эле азотту карайлы. Азот 2-нчи мезгилдин 5-нчи топчосунда жайгашкан. Баардыгы 5 электрону бар. 2+2 2+3. Жүксүз электрондун саны 3. Ошондуктан алар 3 жүксүз электрон болгондуктан 3 жүп электронду пайда кылат дагы 3 жүп байланышты түзөт. Формуласы N2 деп жазылат. Мына азыр мен силерге 2 атомдуу газдардын кантип пайда болгондугун, байланышын санын көрсөтүп бердим. Анда азыр 1-нчи мисал, суутектин мисалын карап көрөлү. Суутектеги жалпы электрондук жүп, башкача айтканда, уюлсуз коваленттик байланыш кантип пайда болот экен? Азыр силер менен суутек молекуласындагы уюлсуз коваленттик байланыштар кантип пайда боло тургандыгын карап көрөлү. Суутек атомунун 1s электрону шар формасына ээ. Суутектин изоляцияланган 2 атомунун жакындашы менен 1-нчи атомунун ядросу менен 2-нчи атомунун электрондордун ортосунда электростатикалык тартылуу жогорулайт. Ошол эле учурда бирдей зарядталган ядролордун жана электрондордун ортосунда түртүлүү күчү пайда болот. Качан тартылуу күчү менен түртүлүү күчү бири-бирине барабар болгондо гана атомдордун жакындашуусу токтойт. Эсептөөлөр көрсөткөндөй, 2 атомдун электрондук булуттары аз гана жарым жартылай капталат.
Натыйжада атомдор бир гана атомдо тартылуу менен айланып жүрбөстөн, электрондук булут пайда болгондон кийин ал экинчи атомдун да талаасында айлана баштайт. Электрондук булуттардын эң тыгыз жеринде жуп электрондор көбүрөөк болушат. Мындай учурда ядролор бири-бири менен түртүшүп турат. Мына ошентип, суутектин молекуласында атомдордун ортосундагы уюлсуз ковалентик байланыш ушундай жол менен пайда болот. Мына азыр силер менен суутектин молекуласындагы электрондук булуттун формасы менен таанышалдык. Ал эми калган элементтердики, мисалы фтордуку, азоттуку, кычкылтектиги кандай экендигин алдыдагы мисалдардын жардамы менен таанышалалык. Бир эс деңгээлчесиндеги электрондор шар формасындагы электрондук булуттарды пайда кылуу менен айланат. Мисалы, биринчи мезгилде суутек элементи жайгашкан 1S1 ал бир айлана менен чийип көрсөтүлөт. Ушундай эле биринчи мезгилде гелий элементи да жайгашкан 1S2 бир айлана менен чийип көрсөтүлөт. Экинчи мезгилде жайгашкан элементтердин 2S деңгээлчесинде электрондор шар формасындагы булутту пайда кылуу менен айланышат. Мисалы, литий 1S1 айлана менен 2S2 экинчи айлана менен чийип белгиленет. Ушундай эле бериллий элементин карасак болот. 1S2, 2S2, анда 2 айлана менен чийип көрсөтөбүз. P атомдук орбиталындагы электрондор гантель формасындагы электрондук булуттарды пайда кылуу менен айланышат. Мисалы, силер азыр гантель формасынын 2 согундагы айланган электрондук булутун көрдүңөр. Мисалы, бор 1S2, 2S2, 2P1, анда 2 айлананан сырткары 2P атомдук орбиталындагы электрон гантель формасында чийип 2 согунда жайгаштырылды. Кийинки элемент көмүртек. Көмүртек элементинде дагы бир Y ок боюнча айланган электрондор кийинки гантель формасында булутту пайда кылды. Мисалы, көмүртек 1S2, 2S2, 2P2. 1S менен 2S2 2 айлана түрүндө, а 2P2 электронду X жана Y огунда гантель формасында чийип көрсөтүлдү. Гантель формасындагы электрондук булутту ошондой эле Z огу боюнча айланган электрондор да пайда кылат. Мисалы, азот элементи. Азот элементинин электрондук формуласы 1S2, 2S2, 2P3. 1S менен 2S2 2 айлана түрүндө, а 2P3 3 гантель формасында X, Y, Z огунда жайгаштырылды. Ушундай эле иретте кийинки элементтердики да жайгаштырылат. Мисалы, кычкылтектики 1S2, 2S2 2 айлана менен, а 2P4 3 гантель формасында чийилет. Фтордуку 1S2, 2S2, 2P5. Бул дагы кычкылтектики сыяктуу эле 3 гантель формасында экендигин көрүп турасыңар. Неондуку дагы ушул эле формада болот. Алтыдагы мисалдардан улам мындай жыйынтык чыгарсак болот. Эгерде шар формасындагы электрондук булуттар капталышса, анда дайыма сигма байланыштар пайда болот. Ушундай эле гантель формасындагы X огунда жайгашкан электрондук булуттардын капталышуусунан дагы дайыма сигма байланыш пайда болот. Жана ошондой эле шар жана гантель формасындагы электрондук булуттардан дагы дайыма сигма байланыш пайда болот. Азыр сигма байланыштарды салыштырсаңар, баардыгынын окшоштугу эмнеде? Албетте, булардын электрондук булуттары капталышкан учурда пайда болгон байланыш түз сызыкта жатат. Ошондон улам мындай жыйынтык чыгарабыз. Электрондук булуттар эки атомдун борборун кошуучу сызык боюнча жаап калышса, анда мындай байланыштар сигма байланыштар деп аталат. Сигма байланыштар бул ковалентик байланыштын бир түрү, бекем байланыш болуп саналат. Анда азыр кийинки мисалды карайлы. Бул жерде дагы эле электрондук булуттар гантель формасындагы мисалдар алынды, бирок айырмасы Y огунда жайгашып жатат. Бул учурда албетте пи байланыш алынат, ушундай эле Z огунда жайгашкан электрондук булуттардан дагы пи байланыш алынат экен. Сигма байланыш менен пи байланыштын айырмасын карагыла, электрондук булуттар эки атомдун борборун кошуучу сызыктын эки жагы боюнча жаап калышса, анда пи байланыштар алынат экен. Белгилүү анда. Уюлсуз ковалентик байланыштардын биз силер менен 3 мисал таанышканбыз: суутек, кычкылтек, азоттун. Анда буларда кандай байланыш экенин карап көрөлү. Суутекте бир жуп
кычкылтекте 2, азотто 3 жуп электрон экендигин айтканбыз. Анда суутектигин карай турган болсок, бул пайда болгон жуп электрондор сигма байланыш. Анткени алардыкы шар формасында экенин айттык. Ал эми кычкылтекте болсо 2 кош байланыш бар дегенбиз, анын бири сигма, бири пи байланыш. Ал эми азоттукун карасаңар, 1 сигма жана 2 пи байланыш пайда болот экен. Жыйынтыктап айтканда, суутекте бир сызыкча менен белгиленген бул жөнөкөй байланыш, сигма байланыш. Же болбосо кычкылтектикин карайлы. Бул жерде кош байланыш турат, бирөө сигма, бирөө пи байланыш экен. Азоттукунда болсо үчтүк байланыш. Буларда бирөө сигма, эки пи байланыш экен. Азыр болсо уюлдуу ковалентик байланыштын мисалдары менен таанышып өтөлү. Уюлдуу ковалентик байланыштын мисалы катарында мен силерге аш хлор сунуштадым. Суутектин атом түзүлүшү менен азыр эле тааныштык, хлордук менен да тааныштык. Силер эң сырткы катмарында валенттик электронун гана карагыла. Суутекте 1 электрон, хлордукунда бардыгы 7 электрон. Анын ичинен бирөө гана жупсуз деп айттык. Демек, суутектин 1 жупсуз электрону менен хлордун 1 жупсуз электрону жалпы 1 электрондук жупту пайда кылат. Ковалентик байланыш түзүлөт. Бирок бул жерде жөнөкөй байланыш жогорудагы мисалга окшош эле. Бирок айырмасы эмнеде болуп жатат? Бул жерде аш хлордун молекуласында уюлдуу ковалентик байланыш. Себеби хлордун сырткы катмарында 7 электрону бар. Ал эми суутекте 1 электрон бар. Терс электрдүүлүгү боюнча хлор күчтүү. Ошондуктан ал салыштырмалуу пайда болгон байланышты өзүнө тартат. Салыштырмалуу дегенде дельта тамгасы менен белгилейбиз. Ал эми терс зарядды өзүнө тартып аткандыктан минус дельта менен белгиленет хлордуку. А суутектики болсо плюс дельта менен белгиленет. Мына бул жерде сүрөттөн көңүл бурсаңар, хлор салыштырмалуу электрондук булуттун тыгыздыгын өзүнө тартып минус зарядка ээ болот. Ошентип уюлдуу молекулага пайда болгондугун көрүп турасыңар. Азыр болсо булардын формасын карайлы. Суутекте шар формасында электрондук булутту, ал эми хлордукунда болсо п атомдук орбиталында кантель формасында электрондук булутту пайда кылат, ал бирок х огунда жайгашат. Ошондуктан бул учурда байланыштын түйү боюнча ковалентик байланыш, анын ичине сигма байланыш деп жыйынтык чыгарсак болот экен. Мына азыр силер жалпы жыйынтыкты карагыла. Бул жерде эң негизгиси ковалентик байланыштын пайда болгондугун көрдүк, бирок анын ичинен уюлдуу ковалентик байланыш жана сигма байланыш менен байланышкандыгын көрдүк. Ушул сыяктуу эле мезгилдик таблицада аш хлордун катарында жайгашкан хлордон башка фтор, бром, йодтун дагы суутек менен бирикмелеринин алардын ичиндеги ковалентик байланыштын пайда болгондугун ушундай иретте жазып толуктап койсоңор болот. Буларды силер үчүн өз алдынча тапшырмага сунуштайм. Азыр мен силерге 3 элементти сунуштадым: көмүртек, азот жана кычкылтек. Булардын электрондук формасы менен тааныштык. Көмүртекте 2s1, 2p3, бардыгы 4 электрон. Азотто 2s2, 2p3, 5 электрон. Кычкылтекте 2s2, 2p4, бардыгы 6 электрон бар. Атомдук орбиталдарды биз аларды жазганда көрө алабыз. Мына көмүртектикине көңүл бурсаңар, бардык 4 электрон тең жупсуз абалда жайгаштырат, козголгон абалында. Ал эми азоттукунда болсо 3 жупсуз, ал эми кычкылтекте болсо 2 жупсуз электронду көрүп турасыңар. Ушуга жараша алардын суутектик бирикмелерин жазып көрөлү. Суутек менен бирикмелери төмөнкү валенттүүлүгү ээ экендигин билесиңер. Анда көмүртек 4 суутектин атомы менен байланышып CH4 деген молекуланы пайда алат, бул метан газы. Азот болсо 3 жупсуз электрону бар, ал 3 суутекти алат дагы. NH3 деген молекуланы пайда алат, бул аммиак газы. Ал эми кычкылтек болсо 2 жупсуз электронунун эсебинен 2 суутекти алып H2O деген молекуланы пайда кылат, бул суунун молекуласы. Анда азыр карайлы. Метандын молекуласына көңүл бурсаңар, бул жерде көмүртектин 4 жупсуз электрону тең суутектин атомдору менен байланышып 4 электрондук жупту пайда кылды. Ал эми аммиактыкын карасаңар, бардыгы 5 электрон, анын ичинен 3 гана химиялык байланышты түзүш үчүн жуп электрондорду пайда кылып, ал эми 2 электрон бөлүнгүч жуп электронду пайда кылып химиялык байланышты түзүүгө катышкан жок. Кычкылтектикин карасак деле ушундай. Ал жупсуз 2 электрону гана жалпы электрондук жупту пайда кылып ковалентик байланышты түзүүгө катышты, калган электрондору бөлүнгүч жуп электрондору химиялык байланышты түзүүгө катышкан жок. Мына ушул химиялык байланышты түзүүгө катышпаган электрондор, бөлүнгүч жуп электрондор өзүнүн талаасында терс зарядталган зонаны пайда кылат дагы калган байланыштарды түртүп молекуланын формасын өзгөртөт. Мисалы, метандыкын карагылачы, бул жерде бардык электрондор химиялык байланышты түзүүгө катышкан. Ошондуктан
сутектин атомдордун ортосундагы аралыктардын баардыгы бирдей болот дагы тетраэдр формасына ээ болот. Ал эми аммиактыкын карасаңар, анда бөлүнгүс жуп электрондун бирөө катышкан жок. Ошондуктан алар калган үч байланышты түртүп, анын молекуласынын формасы пирамида формасында болуп калат. Ал эми суунукун карасаңар, анда бөлүнгүс жуп электрондордун экөө бар. Ошондуктан алар высмал формасындагы молекуланы пайда кылат. Мына ошентип уюлдуу коваленттик байланыш менен байланышкан молекулалар мейкиндикте ар түрдүү формага ээ болушат экен. Булардын ичинен силер менен NH3 аммиактын молекуласына кененирээк токтолуп өтөлү. Аммиактын молекуласын өзүнчө жасап алайын, булар донор-акцептордук байланышты түзүүгө жөндөмдүү болушат. Эмне үчүн? Анткени аммиактын молекуласында биз жогоруда айтып өттүк, бөлүнгүс бир жуп электрон бар. Мына ушул донор болуп саналат дагы башка бош орбиталы бар суутек атомуна берип химиялык байланышты түзөт. Мисалы мына карайлы, аммиактын мен азыр структуралык формасын жаздым. Үч сызыкча менен суутектин атомдору менен байланышкан. Ал эми бир жуп электрону болсо, бөлүнгүс жуп электрону бош турат. Ал донор болуп саналат. Ал мисалы сууда эригенде же кислота менен реакция киргенде андагы бош орбиталы бар суутектин протону менен реакция кирет. Бул жерде суутек акцептор. Акцептор деген сөз даяр электронду өзүнө алууга жөндөмдүү дегенди түшүндүрөт. Жыйынтыгында NH3 бир суутекти кошуп алат дагы 4-чү коваленттик байланышты түзөт. Бул жерде NH4 болуп калат, бирок жалпы заряд чарчага ашага алынып сыртына коюлат. Мына жыйынтыктап жазганда аммоний иону пайда болот. Анткени суутектин оң зарядталган иону берилди. Эми жыйынтыктайлы. Балдар, силерге мен бул суроону үйгө тапшырма катарында өз алдынча ойлонууга сунуштайын. Бул жерде аммиактын молекуласында азоттун валенттүүлүгү 3, ал эми аммоний ионунда азоттун валенттүүлүгү 4. Анда аммиактын молекуласында жана аммоний ионунда химиялык байланышты түзүүгө канча электрон катышты? Бул суроону силер өз алдыңарча ойлонуп көрсөңөр. Азыр болсо силер менен аммиактын молекуласында ушул донор-акцептордук байланышты түзүүгө жөндөмдүү экендигин, кислоталар менен өтө активдүү реакцияга кире тургандыгын алдыдагы тажрыйбадан көрөлүк. Келгиле анда тажрыйбага бөлүнүп алалы. Тажрыйбада аммиактын күкүрт кислотасы менен болгон аракеттенүүсүн байкайбыз. Бул жерде концентрацияланган күкүрт кислотасы алынды. Формасы H2SO4. Мына пробиркага коюлуп жатат. Азыр биринчи пробиркага концентрацияланган күкүрт кислотасы толтурулуп куюлду. Андан кийин экинчи пробиркага аммиактын сода эртнеси куюлат. Аммиак деп мына сыртында идиште жазылып турганын көрүп турасыңар. Анын сода эртнесин толтуруп, дагы эле ушундай күкүрт кислотасындай кылып толтуруп коебуз дагы, анын жанына жакын алып келебиз. Бул учурда мен жогоруда айткандай, аммиактын молекуласында бир бөлүнгүс жуп электрону бар, ал донор акцептордук байланышты пайда кылат деп айтканбыз. Мына бул жерде реакциянын эч кандай таасир эте электе эле башталгандыгын көрүп турасыңар. Ошондуктан реакция жүрүп кетпеш үчүн ортосун тосмо менен тосуп койду дагы, эки талчаны алып, мына бирин аммиакка, экинчисин болсо кислотага салып туруп, анан талчаларды жакындатканда эле реакция өзү эле тез эле башталып жатат. Көрүңөрбү, бул жерде пайда болгон ак түтүн бул кайсы зат деп ойлойсуңар? Албетте, бул заттын формасын жасыш үчүн силер аммиактын аммоний ионун таблицадан таап формасын түзгөндү үйрөнөлүк. Таблицада туздардын, кислоталардын жана негиздердин сууда эригиштиги деп аталат. Бул таблица мен иштегенбиз өткөн сабакта, бул силер үчүн тааныш. Аммоний иону мен силерге таап даярдап койдум. NH4 плюс деп турат. Бул жерде 1 плюс, башкача айтканда 1 валенттүү. Сульфат болсо эквиваленттүү, аны биз өткөнбүз. Анда биринчи катионду жасабыз NH4, андан кийин сульфатты жасабыз анионду. Формула түзгөндө NH4 эки жолу SO4. Эмне үчүн мындай жазылды? Формуланын түзүлүшүн карап коелу. NH4 бул жерде аммоний иону, ал бир валенттүү, заряды 1 плюс, ошондуктан 1 деп жаздым. А сульфат болсо эквиваленттүү, SO4 2 минус деп таблицадан таап окусаңар болот. Анда жалпы бөлүнүүчү саны 2 болот. Бирди дагы экини да бөлүүгө боло турган сан 2. Экини жалпы бөлүнүүчү санды аммонийдин валенттүүлүгүнө бирге бөлсөк 2 чыгат. Ошондуктан NH4ту кашага алып сырт жанына 2 деген индексти койдук. Ал эми 2 экиге бөлсөк 1. Ошондуктан SO4ту кашага албайбыз, 1 деп койбойбуз.
Бұл аммонийдің сульфаты. Ушындай ретте сілер қалған тұздарында жазаласыңар. Аммоний NH4-ті алып, сульфат жана нитрат, хлорид жана башқаларын. Анда месе, сілер өз алдыңарша ұшыл тәжірибенің жиынтығында реакцияның теңдемесін өзіңір жазып, дағы бөлінгілерді іштеп қойсаңар болады. Белгілі анда балдар, бүгінгі сабағымызда жиынтық байла. Бүгінгі сабақта эмнелерді үйрөндүк? Біз сілер менен негізги байланыштың тиги болгон ковалентик байланыш жөнүндө кененирээк сөз кылдык. Алардын ичинен уюлсуз ковалентик байланыш жөнүндө мисалдар менен тааныштык. Ошондой эле уюлдуу ковалентик байланыштардын мисалдары менен тааныштык. Жана донор-акцептордук байланыштын бир мисалы менен таанышып өттүк. Мындай мисалдарды кийинки сабактарда дагы толуктап улантасыңар. Анда эмесе балдар, силерге бөлүнгөн убакыт үчүн менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолушканга чейин саламатта болуңар.